Туугандар, ассалому алейкум, балбандар. Бүгүн 18 октябрь болуп калды, туугандар. Мен Ноокен району Тоскал Ата айылындамын, туугандар. Тоскал басып бастырчы, балбан, бери. Ушул жерде ошо агамын, туугандар, ушул атын 2 жыл болду дедиңиз баба? 2 жылдан бери ушу байлап алып, курукта кармап аткан аты бар экен, туугандар. Атты семиртирип койдум дейт мына. Айгырдан коюлган. Өзү бир сире айтып берсин, мен бир сурайынчы. Анан ушу нары бери кыйнабайт экенбиз, ат ушу семиздигин карагыла, мына. Турган жеринен эле азыр жетелеп, анан жайдак эле минип коебуз дейт. Ака, ассалому алейкум, барсызбы? Алейкум ассалам. Атты сатабыз. Атты сатабыз, кудай кааласа. А, жакшы экен. Бул бир айтып бериңичи, ата тегинен бул. Мунун аталары ошо жерден мурда бир ошондо кара байыр десем болобу, жакшы булакка чуркап жүрүп сатылган экен да, эми биздин угушубуз боюнча. Энеси Гүлүктүн кыздарынан энеси. Анан өзү бул ошо кулунунда ушу үйдө багылган. Анан кармай, эми муну азыр 5 жаш болуп калды. Булакка Эки асы болду, э? Эки асы, ошо улакка салып чаап көрө элек жакшы. Эми Ата теги жүгүргөн бирок. Ата теги чуркап келген. Энеси Гүлүктүн кыздарынан. Анан эми муну жакшы адамдын колуна барып түшсө, ошо тарбиялап, өзү улакка салып көрүш керек да. Биз аны эми азыр кандай бир немеге салсак, ишенич эмес адам болсо, алигинде болуп калат, өзүң билесиң, туурабы? Ооба. Ошого, ооба, бир жакшы, өзүнө ишенген адам болсо, алып көрсө, келечеги бар. Акам, ушу бирөөгө берсем, баягы улактан чыгарып коебу, коркок кылып коебу деп, ушинтип коркуп бербеген экен да буну, туугандар. Анан дарбызы жарыла элек экен да муну, кудай кааласа. Болду, токтотчу, балбан, токтотчу. Туяктары хам таза көп. Ушу айгырга канча жыл жүрдү бул? Айгырда 2 жыл жүрдү. Кулун тиштебейт. Айгыры законный. Быйыл жүрдүбү? Быйыл жүрдү. А, быйыл дагы жүрдү. Ооба, быйыл. Былтыр дагы жүрдү. Былтыр дагы жүргөн. Жаңы асыйында ушу быйыл дагы жүрүптүр да мына. Көтөрүп койгон башын. Өзү жоош экен жанагы, туугандар. Ушу кашы көзү, моюндары, көкүрөктөрү, туяктары. Үйүрдөн келе эле байладыңыз муну. Азыр байланганына 3 ай, 2 ай, 3 ай болуп калды. 3 ай болуп калды байланганына. Ошондой экен, туугандар. Канча бээге койдуңуз үйүргө? 12 беде жүрдү да. 12 бээде жүрдү. Ооба. Кулун тиштебейт. Айгыры жакшы. Өзү Адамга дагы жакшы, мындай чарс эмес. Минги кылып үйрөткөнсүңөр. Минги, мына үстүндө оно немеси турат. Жору турат, көрдүңбү? А, илгерки жору дең, а? Илгерки жору бар. Болду. Кана, балам, бир жайдак эле минип койчу. Яппа. А, жоош элек э, мен өнөр көрсөтөбү деп муну мингенде. Кана, бастырчы. Бул мингенде бөлөк болуп калды го бул. Бери бур. Өзү курч да бул. Баскан турган курч тең, э? Курч, жак курч. Мындай оозун какалап какалап, шап шап бастырчы, кана. Оозун кагып кагып. Жок, жүгүртүрбөйсүң да сен. Та. Бери бур. Шабылдат, шабылдат, шап шап бастыр. А, мингенде бөлөк болуп калды бул, туугандар. Жетелегенде шалпыйып атты эле. Ака, эми бул аттын жакшысынын канча эми дедиңиз, канчага сатып берсем деп турасыз эми? Эми кандай десем, звонок кылышса, ошолордун варианттарын көрөбүз. Мынча деп айтыш кыйын, эми бул эметип тура берсинчи. Кандай дейсиң, ошондой десем болот да, туура? Бир мындай бир чекесин чыгарып койбойсузбу, чекесин? Эми немете берсинчи. Бир мынчанын Звонок үстүндө же мынчага чейин бүтүрөбүз дебейсизби? Ал адамдар чалганда баары сурайт да. Мисалы үчүн, сиз ушул видеону чыгарабыз, анан ал адам чалат дагы, атты канчага? 300дөн нары да. 300дөн нары, э? 300дөн нарыга 300дөн сүйлөшөбүз. нары. 300дөн нары. Дедиңиз ошондой, э? Бунун келечеги бар да. Кудай буюрса. Ооба, себеби муну мен кулундан бери неме кылбастан, ушу гардан чыгарбастан, жакшынакай кылып кармап жүрөм. Жакшы ат кылып жүрөм дең, э? Ооба. Мунун шериктери бар эле, шериктерин саттым. Бастыр, бастыр. Шериктери да жакшы аттар болду. Жок, ал башка ат. Бул бөлөк аттан, ошо күчтүү аттын балдарынан. А берки базардан алынган биенин балдары эле, алар неме болбоду. Бул жерде өзүбүздүн ушул жердеги местный биелерден алгам да. Өзү да ошол жерде кардалдар бар, ошентсе мен муну рекламага чыгарып коеюн дедим да. Болду, бир Ооба. бир көрсүн дең. Көрсүн. Анан. Акчага беребизби же машине сашине башка атка варианттар, бээге, башка мал жандыкка варианттар жокпу андай? Эми чалып көрө турган болсо, анын варианттарын дагы көрө беребиз, кандай андай. варианттар болсо. Желательно ошо пулу болсо жакшы эле да. Анан эгер варианттар болсо, аны да көрөбүз. Мага жагып кала турган варианттар болсо, болушу да мүмкүн да, туурабы? Ооба да, туура. Кана, түз бастырчы, түз бастырчы, чаткаягын көрөлүчү, кана. Ошондой экен, туугандар, чаткаягы да жакшы экен. Бери бастырып, алдынан көкүрөгүн байкагыла, туугандар. Мына, бою чакан эле, 1,55 чыгат абы? 1,60 барат да. 1,60ка жакындап калат, э? Ооба, мен тартпадым, бирок. Чамада. Саки, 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 саки. Олугуп кетти жаныбар. Бул турган нерсе. Ошондой экен, туугандар, э. Ушу. 300дүн үстүндө сүйлөшөт экенбиз, э? Алладан баалуу, ушу жакшылап тарбиялап, неме кылып алса, ушу өзүнө бир өзүмө деген адам болсо жакшы дейм. Мен муну азыр чаптырып неме кылганга сууям элек. Суу элек десеңиз. Суу элек. Анан кийин муну сууткандан кийин чаба турган адам керек. Ооба, аяп карап десеңиз, э? Аны бирөө жарымга берсең, гардан чыгарып койсо дагы. Эми азыр мына күчүп турган маал, мынанча даражага жеткириш кыйын экен. Ооба да, туура. Бул арпа бердиңизби, мака бердиңизби муга? Так, былтыр кышы менен 800 килодай мака жеди, 700 кило арпа жеди былтыр. Азыр макага токтоду, эми арпа берем. Арпа бересиз, э? Ооба. Канча килограмм жеп турат азыр? 4 килодон жеп атат азыр эми. Бир маал, э? 4 кило бир маал, бир маал. Эми маканы токтотуп, эми арпага өтө турган маалы келиптир да эми. Ошондой, туугандар, э, ушул номерлерге чалып, жазып, кайрылып, өзүңүздүн номериңиз, э, ушул, э? Ооба. Жок, меники эмес, Билайн. Болду, WhatsApp бар ошондо? WhatsApp бар ошондо. WhatsApp'тан. 73 21 33 41. Ошо WhatsApp'тан жаза бересиңер, туугандар, эми каалоочулар. Тынч болгула, бар болгула, туугандар. Ушундай Ноокен районунан, Жалал Абад областынын Ноокен району, Тоскал Ата деген айылынан, ушу тоолуу зоолуу жерлерден ушундай тор ат чыкты, туугандар. Тынч болгула, бар болгула. Ассалам алейкум баарыңарга.